Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар. Биз азыркы учурда дагы да Карабак айыл өкмөтү Достук айылында жүрөбүз. Бул жер сиздерге белгилүү болсо керек. Мына бул жакты тарсаңар. Мына бул жер сиздерге белгилүү болсо керек. Жана интернетте бир аятты окуп, жанагы эй пайгамбар, ал окту сен аткан жоксун, балким Аллах Таала аттырды деген аятты окуп, мына ушул жерден алып, жанагы ор эспет ошону алып, мына бул жактан көтөрүп, жанагы кубанып, Аллаху акбар деп, кадимки баягы кафырларды аткандай сезимдери менен тим эле кыйраткансып, мына ушул жерден чыгат. Жанагысын видеосун дагы көргөзөбүз. Мына ушинтип көтөрүп чыгат дагы. Алдык биз мына Аллаху акбар деп, ошол аятты окуп, мына ушул жактан чыгып, дарбазадан чыга албай, анан бул жакты ачып, кайра биз жака колдонот. Билесиздерби? Эгерде мусулман менен кафыр согушкан болсо дагы, пайгамбарыбыз айткан, жаш балдарга тийбегиле, кары картаңдарга тийбегиле, жана мол бак дарактарга, аял кишилерге тийишпегиле деп мына ушундай өкүм кылган. Булардын кылганы мусулман, ла иляха иллаллах деп айткан бир мусулманды мына ушинтип аткылап, мына ушундай кылганы бул мусулманчылыкка жатпайт эч качан. Аллах Таала өзү сактаган болсун. Мына дарбаза жабылды азыр. Эми билинсе керек мынакей. Дарбаза ушундай жабылып турган, кийин ачып туруп, ушул жерден ошол оружиени көтөрүп чыккан. Аллах өзү кечирсин. Ассаламу алейкум. Кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Жакшысың, tinch. Ушул жакта жашайт экенсиз да? Жана көтөрүп чыккан жер ушул жерде? Ушул жер ооба. Аятты окуп, Аллаху акбар деп тим эле кафырды. Ушул мен атам үйү, мен өзүм төрөлүп жерде чоңойгонмун. Азыр бияқта менен кичинекей иним турат. Алар бияқта азыр иштер менен баткенде документ туруп алышты. Ошо мен азыр бияқта келип турам да. Ошо баягы YouTube'да жүргөн эң биринчи чыккан видео мошетте эспигини монтуп көтөрүп бир сакалчан Аллаху акбар деп келип тайтаңдап мына жерден чыгып ачып батпай калышы менен дарбазаны ачып мындай чыгат атпайбы? Ушул үй мына ушул. Биз позицияда биздин солдаттар коргонуп жатканда беттечи. Анан куралдарды октор калбай анан айрастан чегинген солдаттарчы. Ошондон таштар басып кирип, айылды 2 күн басып турушты да бияктачы. 2 күн ташып бар жоктучу. Анан калган үйлөрдү бүт мантып күйдүрүп, эч нерсе калган жок. Мына. Чарбалык эмелер дагы, өзү жашаган үйлөр дагы эч нерсе калган жок. Бир нерсе калса кадимгидей кубанат экенсе. Жарактуу эч нерсе жок да. Эч нерсе жок экен. Мына элибизге рахмат. Кыргыз элиме канчалык эме кылсаң аз экен, мына бардыгы келип колдоп мантип. Мына силер дагы келип мына жакшы сөзүңөрдү айтып, мындай оор күндөрү ошо жакшы сөзгө да муктаж болот экенсиң да адамчы. Чыныгы баатыр эл сиздер экенсиздер. Негизи баягы видеону биз ошол Тажикстанда даярдык экен деп чыгарышкан да бизгечи. Мындай биз билген эмени. Мен контейнердин жанынан алып чыгып. Негизи баягы кыргыздар ошентип чыгарган да. Булар мурдатан даярданган экен. Мына ошентип чыкты деп. Көрсө ал Кыргызстанга келип алып, мына ушундай кылышкан. Кыргыз жеринде 2 күн ушул жерде алар ээлеп турушкан. Ооба. Акырында өздөрү чыгып кетишти. Биздин кыргыздар келип буларды кууп да чыккан жок да. Өздөрү зеригип, бар жокту алып бүтүп, күйгүзүп бүтүп, анан своим ходом мындай кетип атканда мына биздин эмеде мазардын жанынан мына генерал Шох биз менен кетип атат деп видеосу акыркы чыгып кетти. Мына ошол жер дагы. Мынакы танка жарылган, ошо танканын алдында сүйлөп чыгып кетишти. Жеткен ошол жер. Киргенде да ошол жактан келишкен, анан бияктан да келишкен да. Биздин айылдын ортодо турат, мындай кургон полный Тажикстан. Эмне кылышын билбей 2 күн ушул жерде туруп анан чыгып кетишкен. Кийинен баягы кол коюлуп эме чыгып кет дегеним болду окшойт да, приказ болуп анан чыгып кетишти да. Может болбосо чыкпай беле. Ушундай. Алла өзү кечирсин. Биз дагы мына ушул диний группалар жамааты кыргыз элинен жардам сурап, реквизиттерди таратып, ушул Баткен элине деп бир аз акча чогултканбыз. Эми аз болсо дагы көптөй кабыл алып, азыр сизге дагы ошол элдин аманатынан 20 000 сом берели. Аз болсо дагы көптөй кабыл алып, рахмат. Мен айттым, менин үйү. Ошолордун тапшырам. Анда баласы бир баласы инвалид эле, ошол азыр эмеге алып кеткен бишкекечи, катуу ооруп. Стресс, аябай катуу стресс болгондо балдарчы. Жаш бала. Азыр эми ар ким үйүндө жашап,
жакта кичине эме кылышып онлайн сабак өтүп атат экен, ушундай болуп атат азырчы. 6 баласы бар эле мунчу. Башы жаш балдар коркуп калышты, азыр айылга келгенде коркуп калышты азырчы. Ооба. Рахмат чоң силерге. Сіздерге де Алла разы болсын. Сіздерге тазим. Чың болсун. Сіздерге тазим. Ушинтип келип жардам колуңарды сунганыңарга Батыр екенсіздер. чоң рахмат. Айттым го жана эл менен айланып кетсең аздык кылат да. Ооба. Бардыгы келип колунан келген жардам. Бүгүн мына айыл өкмөттөр келип эме менен жардам берип атышат. Күчү менен жардам берип атышат. Бар жок шыпырып тазалап, мусорларды алышып, себертежи уйкулап атышат да. Ооба. Ошого бар жок даярдап берип атышат азырчы. Рахмат чоң. Алла разы болсын. Урматтуу мекендештер, сиздердин аманатыңыздарды мына ушинтип жеткирип жүрөбүз.